Эргеш Насиров 70 жашка чыкканына карабай ар жыл сайын 3 айыл өкмөттү суга суусу менен камсыз кылган каналды тазалоого катышат. Анткени ал эң төмөнкү Самаркандык айылында жашагандыктан анын өрүк бактарына суу жетпей калат. Каналдын узундугу 19 чакырымды түзүп, сыйымдуулугу бир кубтан ашык болгону менен тазалап турбаса жерге сиңип кетет. Бул канал мурун эл ашар жолу менен калган канал да. Жылыга келип жетти. Кар дебей, жаш дебей тазалайбыз. Жылыга ана жерде тазалап суу орабыз. Биздин бара турган жер Самаркандыкы 19 километрге созулат да. Жылыга суу жетпейт да бизге. Ана ушу сиңип кетет да. Мындан сырткары ушул эле каналдын 4 чакырымы Тажикстандын айылынан өткөндүктөн бул аралыкты тазалоого кошуналар уруксат беришкен эмес. Кыргызстан тарабын болсо да суунун көп коромжого учураган аймактарын тазалап, бул жылы аш арыкмасында бетондоо иштери жүрүп жатат. Буга чейин бир айда бир өрүк бактарын гана суугарып жүргөн болсо, эми 15 күндө кезек жетип калат. Тажикстандан өтөт кыйын, ояктан ам жарымы потеря болуп калат. Тажиктар бир кыл жылы бербей ам коет. Кыйынчылыгам болуп калат. Ояка бурат, бияка бурат. Кыйналып жатабыз да. Ошон үчүн мына бетондоп жатабыз. Батарея камыраак болсун. Бизге суу жетсин, суу барсын деп. Мүмкүн энди 15 күндө бир жолу ичип калабыз энди. Канал 1954 жылы элдик ашар жолу менен курулуп, колдо казылгандыктан ушул кезге чейин сементтелген эмес. Быйыл гана жергиликтүү тургундар 500 метр аралыгын донорлордун жардамында семент төшөп, жылдагыдан көбүрөөк суу алууну үмүт кылып турушат. Жалпы 9 миллион сомдук жардам көрсөтүлүп, элдин күчү менен ишке ашууда. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр көрүп турган Актатыр каналында турабыз. Актатыр каналында бүгүнкү күндө бетон иштери болуп, мурда бул жер канал болуп жоготуулар көп болгондугуна байланыштуу донорлордун эсебинен материалдар алып берилип, элдик ашар менен бетон иштери болуп, КПДларды сууну жоготууларды азайып жакшы иштер болуп атат. Актатыр, Самаркандык, Аксай немелерге анашы канал менен суу барат. Анан 1450 гектар жер камсыз кылабыз ушу суу менен. Быйылгы жылга Кудай кааласа неме жакшы. Ошо жетпеген жерлерге, илгерги жетпеген жерлерге сууларды жеткиришке аракет кылабыз. Баткен району боюнча жалпы 353 чакырымга жакын ички чарбалык каналдар бар. Басымдуу бөлүгү колдо казылгандыктан коромжого учураган суунун көлөмү жогору болуп, дыйкандар түйшүк тартып келишет. Быйыл жаздын кеч келгендигинен бул каналдардын 90% тазалоодон өтүп, сууга суусун берүүгө даяр дешет суу чарба кызматкерлери. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.